2-июль, 23-жыл. Остерги Золотой Песокко Иса Ылууга жаш таланттар группасы менен келдик, ырчылар. Рухордого эртең Чолпон Атага барып, телевиденияга тартылабыз, медаль, дипломдорду алабыз, кудай буюрса. Ошого эс алууга келгенбиз. Бул жак аябай сонун экен, элдер көп экен. Уже июлдун 2синде эле элдер ушунча көп экен. Июлдун эмесинде уже адам да көп болот го. Июлдун орто ченинде азыр адамдар толуп экен. Суу тунук, класс, просто класс. Фамит, тиги жүгөрү сатып келген бирөөлөр бар болсо, чакырбайсыңбы? Бар бекен? Жүгөрү жейли. Эй, чоң жигит, жүгөрүнү сатып келгендер барбы биякта же балык саткандар барбы? Кана, ошолорду чакырчы. Могу жерде сатып жүрөт. Ошолорду кантип тапса болот? Өзү басып кетет. А, келет да өзү, э? Качы, вообще класс. Суу туптунук болуп, эч күн жыл ысык. Бишкекте жаңы эле келдик. Бишкекте 40 градус болуп аткан болчу. Бул жак болсо канча градус экенин билбейм. Баарыңарга Ысык Көлдөн салам.